Алар, макулуктар бар болгондон кийин деле анын сыпаттарына эч нерсе кошулган жок дейт. Аллах Таала жаратты макулукаттардын бардыгын. Жараткандан кийин о ушуларды жаратты деп жаратуучу деген сыпат кошулуп калган жери жок. Аллах Таала жаратканга чейин кандай болсо, жараткандан кийин деле ошондой толук сыпатында. Алар, макулуктар бар болгондон кийин деле анын сыпаттарына эч нерсе кошулган жок. Тактап айтканда, жок нерсени бар кылгандан кийин анда жаңы сыпат пайда болгон жок. Анткени анда жаңы ысым же сыпаттын пайда болуусу кемчилдик болуп эсептелет жана мындай болуусу мүмкүн эмес. Адамда жаңы сыпаттын пайда болуусу, тажрыйбасынын ашуусу, акылынын көбөйүүсү, айтор ушул сыяктуунун бардыгы демек сенин кемчил экениңден кабар берет. Күнүгө жаңы бир нерсе үйрөнүп атасың, демек сен кемчил инсансың, ошол нерсеңен чыгарба. Ал эмес, ар бир жаңы нерсени мурда билбеген нерсени билип атканда билгениң сен кемчилдүү инсансың. Демек кыйынсың ба бой көтөрбө? Сен эмне? Пендесиң, кудай эмессиң. Ал Аллах Таала өзүнүн сыпаттары менен эзелде болгондой эле түбөлүккө ошол бойдон калат. Анткени анын Аллах Тааланын кемчилдиксиз сыпаттарынын ичинен кайсы биринин ажыроосу да кемчилик деп эсептелет. Кудай Тааланын сыпаттары толук. Жетиштүү бардыгы, эң толук. Кайсы бир сыпаты жок болуп кетти десек, бул Аллах Таалага кемчилдик болот. Биз айттык, хадис илиминде башка да кээбир аалымдар чоң аалым болуп жүрүшөт, андан кийин акылынан ажырап калгандар бар. Алжып калган учуру бар. Алжып калгандан кийин ошолордун урмат ордунда тура берет, бирок алардан фатва алынбайт, алардан маселе угулбайт, болгону төрө гана берилет. Балким мурда муфтий болгон, балким хазы болгон, балким башка болгон. Акылдан айнып калгандан кийин аны адам катары мурда кызмат үчүн урматтайбыз, бирок шарий макам маселе айтканда кыра көрбөйбүз. Анын балдары, шакирттери тосуп, аны урмат көрсөтөргө отуруп атасын ала берет, бирок илимий маселе дагы сөз бербейт. Ушул күндөр ушундай болгондор, биз билебиз, кээ бир адамдар Нооруз деле куттуктап аткан, жаңы жыл деле куттуктап аткан, 8 март куттуктап аткан, айтор майраматтуунун баардыгын кошуп алып пазарат этип аткан деле молдокелерибиз бар. Бирок алаларды билбейт эмес, балким жаш өтүп калгандыгы үчүн же башка бир себептен үчүн, балким бир убакта абдан коркуп калып жана музо кезинде коркутуп койгон, ошол коркунуч бойдон жүрүп ошону айтып калган болуш керек деп гана күмөн кылабыз. Болбосо аны билбейт деп айтпайбыз, урматтуу бир туугандар. Демек адамдардын кээ бир нерсеси бар, кийин билбей калат. Кээ бири таптакыр акылын жоготуп коет. Мен атым ким, мени ким таанит деп жүргөндөрү бар. Мен өзүм үйгө барып ана айылдагы эски китепкананы кыдырып карасам, арасынан математика боюнча көптөгөн китептер чыгат. Новосибирск жазылынган. Мен ошолорду бир убакта бардыгын чыгарып, республикалык олимпиада, бүткүл союздук олимпиадада жанагы эсептер чыгарылганда, ошого чыгарып салыштырып жоопторун көрүп, ошентип ырахат ала берет элем. Азыр ошол эң оңой деген мисалдарды деле карап такыр түшүнбөйм. Тамыр деген эмне, муну деген эмне, тиги деген эмне депчи. Демек бул мендеги кемчилдик. Бир убакта билет элең, кийин билбей калдың деген маани. Баарыбыз ушундайбыз. Бирок Кудай Таала мындай эмес, анын сыпаттарын бар эзелки болгондой эле анын сыпаттарынын бардыгы түбөлүктүү. Анткени анын кемчилдиксиз сыпаттарынын ичинен кайсы биринин ажыроосу да кемчилик деп эсептелет. Бул сөздө Мутазила, Жахмия жана адашууда аларды ээрчигендерге каршы жооп бар. Ушинтип айтып атабыз. Анткени Мутазила деген агым, Жахмия деген агым жана башка агымдар мына ушул маселеде бөлөкчө алардын акыйдасы. Мутазила ким? Васил ибни Ата аль-Газали ээрчиген топ. Ал Хасан Басридин мажилистен чыгып кеткендиги үчүн Мутазила бөлүнүп кеткен деген атка конгон. Алар чоң күнөө кылган адам капыр да мусулман да болбойт деп айтышат. Капыр дегенден кийин сөз бөлүнүп да деген мүчө келет. Мүчө эмес сөз. Капыр да мусулман да болбойт деп айтышат. Жахмия ким? Жахмия Жахм бин Сафуанды ээрчиген адамдар. Алар пенденин эч бир ишти аткарууда кудурети жок.
Алар жансыз нерселер сыяктуу эле деп айтышкан. Жана тозок менен бейиш адамдар киргенден кийин ал экөө жок болуп кетет. Бир гана Алла калат деп айткан агым. Булардын айтуусу боюнча тозоктагы бейиштеги адамдар түшкөндөн кийин жок болуп кетет дейт. Ушундай акыйда салафи имамдарынан Ибн Теймияга таандык, ал бейиштүү өлүк, бирок тозок жок болуп кетет. Тани жок болуп кетүүчтү айткан акыйдасы бар. Бирок анын жолун жолдочулар жок антип айткан эмес, ал дайыф риваят палан түкүндө бактанышат, бирок ушул китеп негедир Ибн Теймиянын китептеринде бар. Бул ахлус сунна вал жамаат акыйдасына каршы келген маселе. Анткени бейиш менен тозок түбөлүктүү. Алардын башталышы бар, эзелик эмес, Кудайым жараткан махлук, бирок булар түбөлүктүү. Анткени бейиш дагы түбөлүктүү, анан тозок дагы түбөлүктүү. Анткени тозокто түбөлүккө кала тургандар болот. Кимдер? Капырлар жана мунафыктар. Капырлар ачык эле капыр, мен капырмын деп жүргөндөр, мунафык деген сырты мусулман, ичи капыр. Мен мусулманмын дейт, мен деле жумага барам, мен деле орозо тутам дейт. Бирок ичинде таруу айланбайт, мусулманчылык жаман көргөндөр, булар мунафык. Сыртына мусулман болуп көрүнгүсү келет. Анткени эмне үчүн? Адамдарга жагынгысы келет, коом ошондой, башка ошондой, аларга мусулман болуп көрүнүү жеңил болгондугу үчүн. А кыяматта тозоктун өзүндө капырлар болсо, ошол тозоктун төрүндө мунафыктар болот. Анткени булар Кудайды дагы алдайм деп аракет кылат, бирок Кудайды эч ким алдай албайт. Кудайды алдайм дегендердин баардык өздөрүн өздөрү алдашат. Мына ушул Жахмия агымы айтат, пенде камгак сыяктуу дейт. Бир нерсени аткарууга пенденин укугу дагы жок, ыктыяры жок, кудурети дагы жок дейт. Алар ушинтип айтышат. Пенден эч нерсеге кудурет жок, баардыгы Кудайдын буйругу менен. Биз айтабыз, жок, пенденин да каалоосу бар, пенденин ыктыяры бар. Эгерде пендеге инсан ыктыяр берилбесе, анда бул жашоону сыноо экендигинин мааниси таптакыр калбай калмак деп айтабыз. Бардыгы жок болуп кетип, бир гана Кудай таалам өзү калат деп айткан агым. Айттор бул сөздө Мутазила, Жахмия жана адашууда аларды ээрчигендерге каршы жооп бар. Алар айтышат, алар Алла Таала тирүү, бирок анда тирүүлүк жок, илимдүү, бирок анда илим жок, илими жок, кудуреттүү, бирок кудурети жок жана башка сыпаттар да ушинтип ойлошот дейт. Алла кудуреттүү, бирок Аллахта кудурет жок деп айтышат. Акыйда илиминде, тасавуф илиминде сафсата деген сөз бар. Сафсата. Тантыктык деген сөз. Айткан сөздөн түшүнбөйт. Шундай бир чукур маани айткандай болуп, ошону кайталай берип айта берет, угуп аткандар айтат, устаз шейх айтып аткан экен, аны ушундай абдан өзү түшүнүп атса керек, биз түшүнбөй атабыз, биз түшүнбөй атканыбыз устаздын илимине акылыбыз жетпей аткандыгы үчүн деп жакшы күмөн кылып 100 жыл жүрө берет, такыр түшүнбөйт. Сафсата мына ушундай. Кудай таалам билет, бирок илими жок. Кудай таалам кудуреттүү, бирок анын кудурети жок деп ушинтип айтышат. Анткени кудурети бар деп айтайын десе, мен деле кудуретим бар, калемди көтөргөнгө дейт дагы, көрдүңбү? Аллах Таалага инсан окшошуп кетип атпайбы? Жок, Аллахтын кудурети жок дейт. Бирок Аллах кудуреттүү дейт. Кудуреттүү, бирок кудурети жок. Илимдүү, бирок илими жок деген сөздү айткан ушундай. Аллах Таала өзү билбеген нерсени билет, кудурети жетпеген нерсеге кудуреттүү деп айткан адамдын сөзү бири бирине каршы келген туура эмес сөз экендигин тил аалымдарына эле эмес, акыл эстүү адамдардын эч бирине жашыруун эмес. Биздин акыйдабыз, ислам акыйдасы эч убакта туура акылга карама каршы келбейт. Ислам акыйдасы, туура акыйда эч убакта туура акыл эске, туура фитрага карама каршы келбейт. Кайсы бир нерсени түшүнбөй аткан болсоң, просто сенин башың идеологияң башка бир нерсе менен жуулуп калган. Ошол вирустарыңды тазала сен. Эгер жаңы төрөлгөн бойдон фитрат бузулбаса, туура тарбия берип, ага алдамчылык деген жок, ага чочкон этин берген жок, ага деген жанагындай бир прививка сайган жок, ага деген андай мындай кылган жок, айтып таптаза болуп өсүп келип турсаң, айта бере турган болсо, сен ушундай эле кабыл ала бере турган акыйда, ошондой эле шарият. Болгон тоскоолдук, сен бузулуп калгансың, же саң айтылынган шарият бузулуп айтылып атат. Я, экөөнүн бирөө. Кээде акыл эсиң түзүк эле деген адамдар саңа маселе айтса, такыр акылын кабыл кылбайт. Илгери бизге бирөө айтат, кимде ким ашкабактын данегин жесе тозокко 80 жыл түшөт деген бир хадис окуп берди. Ашкабак. Ашкабактын данеги тыква. Ашкабактын данегин жесе 80 жыл тозокко күйөт деди.
Eş şunu albayız. Emnege büyüttü ki, emnege şunday eken. Ha kiyin görsek bu abdan daif hadis. Dastavern emes, mavdu lojny hadis eken. Tur emes. Jok anday hadis. Thank you.